Анда эмесе, балдар, баардыгыбыз даярдандык, э? Мен берген баракчаларды, ошол алдыңардагы турган листтеги суроолорду ар бир вариантыны белгилеп чыгабыз, а? Мен силерге түшүнүк бердим. Анда эмесе 20 суроого 10 мүнөт убакыт, баштадык, балдар. 20, 13, 65. Эжеке, честно. 20, 14, 70. Айнелен көтүрүп. 20, 14, 71. 70. Анда эмесе, балдар, тестибиздин жообуну зипкрет менен текшерип алдык, а? Көрдүңөр, а? Апелляционный комиссия, мына жерде ата энелерибиз, мугалимдерибиз, баардыгыңыздар күбө болдуңуздар. Ким канчалык тесттин туура жооп белгилегенин угуп отурдуңуздар. Эми мен азыр бир иреттен проценттерин окуймун. Кимдин окшош балдар болсо, доскага чыгабыз. Мен 32 суроо беремин. Ким туура жоопту айткан болсо, ошону жеңүүчү деп белгилеп алабыз. Балдар, көрдүңөр, а? Азыр 90, 80, 85% алган окуучулар чыкты. Азыр мен бир-бирден суроо беремин, ушул эле китептин ичинен, ушул эле тесттин ичинен. Ким биринчи тапкан биринчи орун, кийинки суроомо берген экинчи орун, үчүнчү тапкан үчүнчү орун, калганына мактоо баракчасы. Силер бул китепти алып окуганда шарттарын түшүндүрүп айтканмын, э? Анда эмесе, ондо кара, мындай кылабыз. Калыс болсун баардыгыбызга, анан тартып эле 90дордун суроо беремин, кимиси чыкса, ошол биринчи алат. 95ке суроо беремин, ким билсе, ошол эки. Кийинки үчөөгө суроо беремин. Анда эмесе 95% алган эки окуучу, менин суроомо кулак салгыла. Бул китептен эле суроо, а? Экөөңөр. Пут кийимдердин падышасынын баласына келип айтат. Америка президентинин баласы келип пут кийим алганда айтат, а, мен дагы атын айтып туруп, пут кийимдер мамлекеттин падышасынын баласы болсом, сен болсо эмне дейт, пут кийимдердин падышасы болосуң деп айткан принцтин аты ким эле? Биринчи Нурайымова. Эдуард. Анда эмесе биринчи белек сагайга калат, а? Демек, экөөң орун алмашыптыр. Эми кийинки процент алганда эмеден баштап кайтып кетейин? Аха, жазгылычы. Шириндиктин падышасы ким эле? Жардем. Онда токто. Кайрадан тест белгилейсиңер онда. Отур. Шириндиктер падышасы. Дагы эле экөөдөн жооп берип атат да. Онда дагы. Онда дагы суроо берем. Жумуртканын падышасы? Гүлнур. Алмаз Гүлбек. Туура. Гүлнур эки жолу туура жооп берди. Биринчисинде дагы Гүлнур жооп берди, экинчисинде тең таймаш болду. Силерди дагы белгилейм. Биринчи менен экинчи туруптур. Биринчи 90% болгондор. Эжеке, бүттүм. Отур, караңгы. Жаз, 20дан 15, 70%. 20, 17, 85. 20, 17. 20, 17, 85. 17ден. 20дан 17 өттү, туура. 20дан 15, туура. Шашпайлы, шашпа, шашпа. Туура, 65%. Эжеке, мына катар сызыктан чыгып кеткендер. Жакшы белгилер. Ананы мегени да окубай. 20, 19, 95. Демек, азыркы кайра иштөө тесттен Шириндин проценти 90 чыкты, 95 чыкты. Демек, биринчи неме, экөөң кичине жылып буяка. Гүлнурдун мына жерге тур. Болду. Демек, болду. Экөөң отура бер азыр. Экөөңөргө дагы белек бар. Жыйналыштын жыйынтыгы да белгиленет. Агай салтанаттуу түрдө тапшырат. Нурайым биринчи орунду алды. Буга белек, биринчи орунга Ысык Көлгө жолдонмо. Июль айында жеке демөөрчү бар. Ошол демөөрчүнүн менен байланышып барып келесин, белекти агай тапшырат. Ал эми Ширин менен Гүлнурга атайын кутуча белек бар. Анын ичи кандай экендиги бизге дагы сыр. Эгер сурансак, ачып берсеңер, биз дагы көрөбүз. Ошол аябай бирок сапаттуу, окуучуларга дал келет. Ошол эки кутуча менен экөөң сыйланасың. Агай, анда десе баарыңыздарга рахмат. Чакырабыз. Ушул тесттин жыйынтыгында үчүнчү орун Аскаралиева Гүлнур. Экинчи орунда Сайдыкасымова Ширин. Мектепте болгон үчүн. Кызыктыруучу гран-принибиз жайкы каникулда өзү тандайт. 3 сезон болот, ошол 3 поток кетет, тандайсың, ошондо көлгө жолдонмо. Неме? Имамидинова.